Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, ат сүйүүчүлөр. Ушул жерде кашка кулун сатууга чыкты. Жаска 1 жаш болот буюрса. Азыр апрелде 1 жаш болобу? Апрелде 1 жаш болот экен, туугандар. Мына, куйруктун тармалдары жүрөт, сору жактарын, арка жактарын көргүлө. Анан мен азыр маалыматын алып берем, туугандар. Урматке, тайыңыз боюнча маалымат берсеңиз, кандай тай, порода эмне? Энеси абакан, российский, атасы Европа. Европа. Атасынын, энесинин Атасы он сүрөттөрү бар. 6000 долларга көлгө сатылып кеткен. Атасы 16 000 долларга сатылып кетти көлгө. Энеси, атасынын сүрөтү, видеосу бар. Экөөнүн тең сүрөтү бар экен, туугандар. Мына. Кулунун азыр бою канча бар азыр? 1,47. 1,47 сантиметр. Арка жактарын карагыла, жоондуктары, буту, колу жакшы экен. Толук көрүнүш. Башын карагыла. Башы дагы аябай келишкен экен, өзүнө жарашыктуу. Омуроозун карагыла. Туяктары, буттары таза, шишиктери жок. Ичип жеши, ден соолугу баардыгы жайында. Бастырыңчы. Жүрүшүн карагыла. Чоң экен, туугандар, кулун. Апрелде 1 жаш болот экен. Ушундай бастырып өтө бериң бияка. Моюнун узундуктарын көргүлө мына. Энесин, атасынын сүрөттөрү бүт бар экен. Тай Бишкекте, азыр Бишкектин Степной айылында турат. Степной деген айылында. Жанына келип, үйгө келип деле көрсө болушат, а? Ала тургандар келип көрүп алса болот. Ушу тишин да бир көрсөтүп коеюнчу, чоң экен анан. Мунун полторашка деп чыкчу эле адамдар. Капталын көрсөт, мына. Көрүндүбү? Жоош. Колго жоош экен, а, көнүп калыптыр, э? Кеңири карай берсе болот экен. 1,47 сантиметрдеги тай. Ай, машалла. Кулун жакшы экен.